Бүгүнкү күндө үйүндө отурган көптөгөн аялдар, өзгөчө декреттик өргүүдөгү энелер жашоо шарттарынан улам жумуш издөөгө мүмкүнчүлүк таба албай келишет. Алардын билгиси, жөндөмү бар, бирок сыртка чыгып иштөөгө убакыт, шарт жана колдоо жетишпейт. Дал ушундай учурларда коммерциялык эмес уюмдардын ролу абдан маанилүү. Коммерциялык эмес уюмдар коомдун муктаж болгон катмарларын колдоого багытталып иш алып барат жана киреше табуу эмес, социалдык маселелерди чечүүнү максат кылат. Алар аялдардын мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтип, үйдөн туруп эле иш баштоого шарт түзгөн долбоорлорду ишке ашырып келишет. Уюм аялдарга тигүүчүлүк, кондитерчилик, тоок багуу, мал чарбачылык, бакча өстүрүү сыяктуу иштерди үй шартында баштап кетүүгө жардам берип, керектүү жабдыктарды, окууларды жана колдоону берет. Мунун аркасында аялдар өз алдынча акча табууга, үй бүлөсүн багууга жана өзүнө болгон ишенимин калыбына келтирүүгө мүмкүнчүлүк алышат. Бул жөн гана колдоо эмес, бул алардын жашоосун өзгөрткөн чоң мүмкүнчүлүк.